бир жуп кашкырларбыз. Мен башчы, акыл эси, чабыт баштоочусу, көз карандылыкты сүйбөгөн көкмөк көздү ак барамын. Амен. Ак баранын дөбөтү, кылкан жүндү, башы бийик, көк көздү, түгөймө кыңк этпей баш ийген ак баранын жакыны, үмүтү түгөйлөшү таш жайнармын. Бизди бириктирип турган бөлтүрүктөрдүн жарык дүйнөгө келиши. Мен ак бара, айрыкча эне болуу бактысына жаным жыргап жүрөм. Ооба, биз бакытка тунабыз. Ак бара, көрдүңбү? Тетиги керемет көлдү карайсызабыз. Көлдүн мемиреген талаасында тынч өмүр сүрөбүз. Калистратовду кубандырып, диний семинарияда окуп, бирок бузук ойлуу делинип, диний окуудан куулган Варвара эжесинин исин комсомол гездинин штаттан тышкаркы кызматкери туруктуу адреси жок, дүйнөнү өзгөрткүсү келген Инга Федоровнанын сүйгөнү Авдий Калистратов. Мен үй бүлөлүк жолдоштон жол болбогон, бирок ага өкүнбөгөн ачык айрым илимий кызматкер Авдий Калистратовдун жактырган адамы Инга Федоровнамын. Ооба, ак бара менен таш жайнарды жашоого үмүт берип, аларды бириктирген бөлтүрүктөр бизди болсо, Авдий менен Инганы бириктирген сезимдер бири бирин жактыруу, жакшы көрүп калуу. Ырас, экөөбүздү бириктирүүгө, жакындашууга, үмүтүбүздү улоого жол салган бул кат. Каттар, каттар. Кечир. Мындай кыйчалыш иштер болуп кетерин билген болсом, сени азырынча жолго чыкпай тураттыр деп кабарлап коет элем. Иш мындай болуп кетти. Мурунку күйөм Жамалга келип, Игорёкту талашып, соттошмой болуп жатыптыр. Тез мен Жамалга жетпесем, башка арма жок. Дагы бир жолу кечир. Акыры бир күн бул жатак чечилиш керек да. Андыктан аягы жакшылык менен бүтөр. Сен келгенинде эшик жабык болот. Ачкычты биз лаборантка Саволи Алимбаевага таштап кеткен. Ал жакшы адам, андан ачкычты ал. Менин үйүмдө тура бер. Мен бир жумада келип калам. Мындан ары экөөбүзгө эч неме жолдо болбогондой бүтүрүүгө аракет кылам. Сенин Ингам. Инга. Мен эмне болуп баратканыма акылым жетпейт. Мен өзүмдү токтоо, байсалдуу кишимин. Акылым менен эмоциям ылайыктуу тең салмакта деп эсептөөчүмүн.
Мендей бактылуу киши дүйнөдө жок, жана болгон эмес. Кечир, Инга. Айтмакчы, сага айтар чоң окуям бар. Сен билесиң да, Вангизаттын бир түрү болгон Лашалын ууч өсүмдүк Орто Азияда чүймеден моюкун талааларында өсүп, өлкөнүн Европа өлкөсүнө кандай жана кандай жолдор менен өтүп жатканын газетага жарыялайын дегем. Наша түштүктө өсүүчү куурайдын бир түрү. Ал айрыкча адамды баңги кыла турган зат. Аны чылым кылып тартсаң жаныңды жыргатат. Ана бир жолу кире берсең мүңкүрөтүп, чүнчүтүп, желиктирип, андан соң кудайыңды таанытат. Адамга кол салууга да алып барат. Мына ушундай окуяны өз көзүм менен көрүп келбедиңби? Анда окуя башка болсун. Силерге акыркы күндөр ай күнү соода. Ошону айтсаң адамды тим эле коркулайт го, адамды өлтүрөт го бул күн. Өлтүрө кетпей ошол күнү кайтып иштейт эми. Болчу Мухач, келдиңби? Эмне урасың? Муса бирдеки болуп кеттиби? Саатың Мухач, сенде фо бар берчи. Сезинби? Берейинби? Бербейчи. Мен сенден пивосо ичатам азыр. Алуал. Жакын турасың го, берип койбойсуңбу? Алуал атам, жаттырайынчы. Салам мен кичине. Бердегине бербейсиңби азыр? Мына аласы берди атам азыр. Болду. Өзүң алуалчы. Жакын турат го, берип койбойбу? Бир аттасаң жетесиң го. Берди атам азыр. Мен кичим. Мына аласы берди атам азыр. Не? Не? Лёнка, апкетчи пион. Ме? На, ишти, бол жаң күндү. Чем эле? Кана ысып кеттиң ой. Апкетчи. Жана берип койсоң болот го эми. Кала албай өзүмдү. Попсоре ким эле баягы? Унутуп калыппыз го баягы. Ким эле баягы? Абдидеги болуш керек эле. Абдия. Бар, Лёнка карап келчи. Калып калып түшөйт мен. Абди! Абди! Абди, биз бул жактабыз. Тигине келе атат. Абди! Абди! Бери бас, Абди! Кеча кел тат. Баратам. Мен келсем. Кайда жүрөсүң? Темселеп. Темселеп каякта жүрөсүң да? Турчу, тем басып ал. Балдар. Бирдеме барып ичкени. Суусап жатам. Ме. Ичкенге ушло. Ичесиң? Алчы буныңды. Мен пиво ичпеймин.
Buyurganı çölsen eme. İçmeyim dedim mi? İçmeyim. Pyotr, sana ne oldu? Kureyler cırlana veresin mi? Ben içmeyim. Sen içer gelsin. Allah'ım da. Sözün kıskası, sözün kıskası. Sen, ben içkenmenin işin mi olasın? Yeni mi durayım? Az ile uç bir durayım. Ne uğurtasın? Uram ile? Boldan. Boldan. Bol, tuhtotka, bol, cet. Men uksanar deyim. Bardığın şef özü айтқанда қылабыз. Шеф өзі айтқанда қылабыз деген. Спекуляция болды ғой. Петя, ал шефің кім? Аға қандай жолғамын? Айтып қойшы мына шеф кім екенін. Өзіңді айтсаң болды ғой. Бір айтқанда айтып қойсаң. Сен шеф кім екенін білмейсің бе? Жоқ. Бұл шеф кім екенін білмейді. Біздің шеф шеф. Өзі деген. Өз деген. Жоқ! Нұқсалар! Әдді! Сәлтші сәл! Білді шефті көрсәкші! Жүре білмекші! Әлінен бұрайым балдар үші! Болды! Үлі алды, болды. Болды. Төпірес боп. Сөзің қысқасы. Сен, бізді қолдың тұра балар. Тұра. Емесе, бізге жан қошылғандарға бір законыңыз бар. Ал қандай закон? Закон. Закон деген? Закон. Жылып тұрчы. Ал қандай закон? Тартшы қолың, жортуға аттандың бі? Демек, өзіне тарту, білек беріш керек. Қандай тарту білек? Бар, Мақыштан сұрат. Айтты өрчемісі? Башты орыттың бар, сұрат. Мақыш, ал қандай тарту білек? Әбді, ке басым орпай мұнағы артшы. Айтшемісі? Орғай сұлтайыз. Лонка, еміз қаға келдім. Ал қандай тарту білек? Қалдыстаға. Топ, қалдастыға, мол құрайлар көрдің бұл? Мол құрайларды. Құрлардың бардығы біз үшін дүкен. Сен, Әбді, ұшуыл талада дүкен іздейін дедің бе? Сен, бұл жерді мен араласаңдағы дүкендің дүрісін тапқылай. Поп, мол құрайларды көрдің бі? Күлтіре, жаны ару айтпасай. Поп, мол құрайларды көрдің бі? Оба. Алардарға чұрқасаң әле, пластилин дегендің мазесін чолты оласын. Ал қандай пластилин? Мол құрайлардарға чұрқасаң әле, аның чаңын сен тәйірге жіппет әле жаршылат. Ошо чаңды сен ақырын қыру асын, аны қыру алғаннан кейін, шіренкенің құтычасына салып, шеф көресін, білек дәр болды балдар. Шынтып сен білекке, білек бересін. Балдар, қане бәсен, сөлден үш көтәрі. Әбді, Коля, Петя, Ленка, емі біз іштейлі. Әбді, сен қол айтмақшы, үш ерде қалып пластин жина, әлемі біз. Жануарым машақ құрайдым, жап жашыл, жалбырақтары жинайды. Балдар, қане берсе кеттік. Шепті бір құлат бұрақты бүгін. Ұшысында көрі ақшалтайды, бас. Бардың толқ. Қандай челе, балдар, тұқтай тұрсар, қандай че жәдің ілер? Қандай че? Байыны шындырдың ой. Тұқтай тұрсар, мен жалғыз қайдым. Басым ой, че? Балдар, бар шындырым. Thank you.
Наша куры, курайларды аралап, жиндин аркаман болду да бул дайы. Э, балдар, бул дайын кайф та турал. Балдай. Токтоп. Коркпоңо кош көрүнөт. Илгер адамдар алтын казган жөнөгөндө мындан жаман окуялар болчу э балдар. Алтынды го казып алышкан. А бул наша дегенин уутурбайбы? Баарын улатып салды. Эмне? Сенин бул жерге бирөө зордоп түйрөп келди. Э кудай эле кудай дейсин. Тиги жаман, бу жаман дейсин. Э? Сен эмне келип жатасын? Ха. Же эмне? Ушу биздин ишибизде. Бузун келеби? Мен силерди сактап калгым келет. Ушу сенби сактап каласыңбы? Ана бизге ошону айтчы. Сактап калат ишкени. А дегенде кудай алдында, пенде алдында тууба келтирип жалынабыз. Токтот. Жетче. Тапканын кара мунун. Өзүң ошо. Тетиге кудайыңа тооба келтире бер. Бизгечи, бизге бери гана акча керек. Эй поп, мочпталарды көрдүңбү? Мунун бардыгы жашыл акча. Эгер сенде акча болсо, шаардын чак ортосунда заңгыраган чоң батир машина анын ичинде болсо, калкалдаган кыздар, мындай кайфта болор. Э балдар, ушундайды акылыбызга келейликчи, оң жолго түшөйлүкчү. Мына Петя, сен акылдуу баласың, ушул ишке кириптер болуп баратасың. Э, мен го кылмышка баратам. А сен кайда баратасың? Мен силер сактап калгым келет, балдар, сактап калгым келет. Э, ушундайды оң жолго кайталыкчы, Махач, Петя. Мен жеп буттум эми. Э, Коля, оң жолго кайталыкчы. Э, уакыт барда кайталыкчы. Мына Лёка, али сен жашсың, балапансың али. Токтот! Көкмөй сөзүңдү. Сени шеф калып барганда соолга чөсүң. Туура айтасың, Лёнка. Ай, токтот кылай. Бул азыр поптун ишин сурап ала турган мезгил эмес. Бул эртеден бери чолка мээнетибизди аман эсен Ванго жүктөп алганы соң. Э балдар, э Абди, эсиңе Ванго чыга албай калба. Эгерде сен чыга албай калсаң, баягы көргөн карышкырыңа жем болосуң. Э? Салла болду. Э балдар, ушундайды акылыбызга келейликчи. Оң жолго түшөйлүкчү. Э салчы дейм. Э оң жолго түшөйлүкчү. Бас жат деген. Э салчы дейм. Балдар, жайгаш алайыз. Э оң жолго түшөйлүкчү балдар. Жат атам азыр. Э балдар, жат атам азыр. Жат.
Саңар эле калып калат элеңе. Оба, араң үлгүрүп калдык. Бул келе сөзди кечтирди. Э, кой сен эми өткөн ишти козго, э. Э, өшчө. Жесен. Топтун кудага тоба келтирелди. Напасым келип калды. Э, бир келч. Эй! Андан караше. Баягыңыздан бирден бербейсиң, бир аз демалабы. Айтат шеф. İşte yana şef çalak. Ama desler kake. Şef, şef verin. Ve. Ve, ve, yatağa. Ve. Ve. Nesin mi? Ve. Ve. Al çubuğunu. Ben çekmeyim ben. İyi. Pivo onu hiç çekmeyin değil. Maşağını da çekmeyin ki. Ay kopma sen şiken de. Ya molde klas aşağı ne? Başka ne kılsın? Basa. Senin adın... Avdi böyle. Oba, menin ismim Avdi. İsmin özgö çeken Bibliyanın nuskasından go. İsmin Avdi bolgonsoñ, familiyañ dogoşo jarashadır. Калистратов. Sen Avdi Калистратов karşıgırlar talap kete jazdaganbı? Oba. Oşondoy bolo jazdadı. Seni tağdır tirüü kaltırgan sebebi sen hazır Менин суроолорума жооп берсин дегени да. Сен эмне? Бул жакка биздин койнубузга жылан болуп кирип алып, акырын иштен жуткуң келип жатабы? Же башка ойлоруң барбы? Эмне бул балдардын баарын кудай судайың менен башын айландырып жүрөсүң? Бул түзөтүү. Эмне? Мыйзам долбооруна түзөтүү киргизмекчисиңби? Шеф, бул бизди, бул кылмыш, Лёнка эле жашты. Kalırlar biz kanka kadar. Kudayla kaçırır. Sunalıla tek bu. O sen tip. Tüyü salıngan mangelik mene soğuda kılgandardın. Günü göbe atkandardın. Beylin tazalar. Saktapkalar sensin be. Sen özün kime kendin de özün bilesin be. Sen, sen. Açık kana kökmeysin. Gel ol bu cerge adan peylin tazalar. Biz de saktapkalar misin? Ala kılın, ala kılın. Элдин баарын илгертен тажатып көрсөң, үч чакырым жерден каңырсыга сидик чытатып, жиркентип турат. Дагы бизди сактап калар эмеш бул. Эмнеге гана түш болбойын? Мен силердин аиетиңер үчүн күрөшө берем. Амага кеңештин кереги жок. Мен кеңешсиз деле жашай алам. Мен өз жолуман кайтпайм. Кайтпаймын өз жолуман. Жаш бала Лёнка, Петруха, эмне болот? Сен эршигендер эмне болот? Бара келди. Сен биздин жашообузга килигишер укту кайдан тапкансың? Кой, өз тагдырын кыйрап кете элек да, бизден кетип кал. Кетип кал. Оба, кетем эле. Көрдүңөрбү балдар? Көрдүңөрбү? Бул нерсеге силер күнөөлүүсүңөр. Силер күнөөлүүсүңөр. Канчалаган энелерди сыздатып, канчалаган адамдарды сыздатып, ушул жарык дүйнөгө жармак эмес балдар келип жатат. Бул нерсеге силер күнөөлүүсүңөр. Силер күнөөлүүсүңөр. Сен эмне? Бизди тарбиялайсың. Же биз кантип жашайбыз? Кантип жүрөбүз? Сен ошого бийлик кыласыңбы? Жок, мен болгону Кудайдын бар экенин билдиргим келет. Кудайды. Амен. Амен. Кудайды силерге окшо үгүт насаатыңар. Чоңкунгандарга менен эмес. Оңой гана жол менен тансалам. Оңой гана жол менен. Мен билемин кандай. Билемин мен. Арамакча менен. Уу менен танытасың. Жетсе. Топтон кайсатым эле. Ала кылы. Ал идеяңы эсерсе кылып бере албайт бул заманда. Бул заманда акча. Акча деген кудай. Акча менен канча иштерди бүтүрсөң болот. Бул заманда, бул заманда ошол кудайың да акчага саттылат. Ала кылың, ал кудайың бул заманда. Не? Көрдүңөрбү балдар? Көрдүңөрбү? Мен буну жоңкой албайм. Мен буну оңой эле
Сабырды бол, намысты бол, бик бол, мекенді сөй, ел үчін күй. Шыңғыс Айтматов, Көнір Көшбі!